Мен, Шакурова Айжана, 2006-жылы жарык дүйнөгө келгем. Азыркы учурда №37-Кооператив атындагы орто мектебинин 10-классынын окуучусумун жана президенти. Мен ар тараптан өнүгүүнү каалайм. Эң чоң кыялым — чет өлкөдө билим алуу. Келечекте программист жана мугалим болууну тилек кылам. Мектебимдин өнүгүүсүнө чоң салым кошкум келет. Мектепте көптөгөн иш чараларды, майрамдарды өткөзөм. Өзүм да көптөгөн сынактарга, дебаттарга, семинарларга катышып, көптөгөн билимдерди алып, ийгиликтерди багындырып келем. Алган кеңеш, билимдерим менен мектебимдеги окуучулар менен бөлүшүп, алардын да өнүгүүсүнө көмөк көрсөтөм. Мындан сырткары мектептин медиа бурч командасынын мүчөсүмүн. Көптөгөн видео, сүрөт тартып, аларды соц тармактарга жүктөйм. Өзүмдү ар тараптан өнүктүргөнүм үчүн жана мектеп үчүн кылып жаткан эмгектеримди баалап, медиа жетекчиси мени графикалык дизайнер катары медиа командабызга кошкон. Мектебиме, өзүмө көптөгөн ийгилик жараттым, бирок эмнегедир бул ийгиликтер аздай сезиле берет. Келечекте чоң чоң ийгиликтерди багындырам деген үмүттөмүн. Мен ийгиликке көп ишенем жана аны тастыктайм. Канчалык көп иштесем, ошончолук ийгилик мага жылмаят. Баарыңыздарга чоң рахмат көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн.